Жол салынат, жол салынат. Эгер убагында бүт чечимдер мыйзамдуу алынган болсо, андан кийинки кадамдарды карайбыз. Азыр мынакей погода оңдолуп атат, түзөлүп атат. Азыр чаңдын баары көтөрүлсө, смог эмес, эмне болуп кетет анда? Силер жапканда кантип опечатка кылып атат, опечатать этип атасыңар же кандай токтотуп атасыңар? Токто, суроо берип атам. Бияка келдиңер беле? Анан кана жыйынтык? Мен кредит алып, сатып алгам. Ошону эле жаңы. Мыйзам боюнча. Себептен да азыр аякта айыл чарба багытындагы жер деп турат. Мен айтайын. Жер жок биякта жыла турганчы. Бери жылсам, силер жол салып атасыңар. Жол салынат, жол салынат. Бузуучу нерсе бузулат. Жеке менчиктердин. Эми аны азыр жеке менчиктин баарын азыр документтерин карайбыз. Бул целевой кантип? Автомойкага да бериптир, Нижний Ларча Алеко тарабынан. Биз азыр бул чечимдердин баарын укук коргоо органдарына беребиз. Укуктук баасын берет. Эгер убагында бүт чечимдер мыйзамдуу алынган болсо, андан кийинки кадамдарды карайбыз. Азыркы учурда бул жерде кызыл сызыкка эч кандай мындай чечим чыгыш мүмкүн эмес болчу. Жол курулат деп илгертен бери эле жолдун курунугу уже белгиленген. 先填这个部分，然后再填那一部分。 Азырынча биз могу капталдарын неметебиз дейт, засыпка кылып бүткөндөн кийин, анан кийин бул жактарына засыпка иштерин жүргүзөбүз дейт. Бул дагы канча көтөрүлөт? 45米嘛，当价45米。 Эмеси модон үстү дагы 45 метр кошулат дейт. Ичинде жилой этаж, по моему, эмелер болот. 就是烟气要进行处理，然后。 Жана бул жерден өрттөнгөн мусорлордун жанагы үст түтүктөрүнө ушул жерден барабандар жетип, бул жерден чыгарат, ушул жерден чыгарат экен. Ана ким? Келип атабы? Кана? Эмне болду, начальник участка? Каяктан жууп атасың дөңгөлөктөрү? Азыр бул жактан полный жууп, тазалап чыккандан кийин чыккан жерде мойка бар. Мына чыккан Мойка жеринен коюп. Туурабы, чыккан жер кана, мойка? Азыр мойканы улаштырып. Я. Мойканы улаштырып, бул биринчи машина, эми бетон эми башталды. Мына маяктан ылайыңар чачырап атат. Бүгүн чачып коюптурсуңар сууңарды. Бияк тоспойсуңар жолуңарды, чыга турган жолду. Койгула мойканы. Мойка коймоюнча бир да машина бул стройкадан чыкпайт. Айдагыла артка машина. Пока бүт кемчиликтер жоймоюнча бүгүн чыкпайт бияктан. Ылайдын баарын, кемчиликтерди чыгарткан болчу. Мындак, булар комиссия келет десе эле жаап алды го. Салам алейкум. Айтсын. Ач, ач. Силерде требование бар да, ГУАСтык, иә? А эмнеге карабайсың? Карап атабыз. Кана караганы бар? Биз шаарды уже тазалаганга жетишпей калдыкпы? Азыр мынакей погода оңдолуп атат, түзөлүп атат. Азыр чаңдын баары көтөрүлсө, смог эмес, эмне болуп кетет анда? Муниципальный Инспекция. Силер жапканда кантип опечатка кылып атат, опечатать этип атасыңар же кандай токтотуп атасыңар бул курулуштарды? Биз процедурына баягы былтыр келип, убактылуу бул мойка койгула деп айтчубуз. Койбогон, убакытта аткарбагандарга убактылуу опечатка кылып жаап курулуш Жок, ошол объектини. Иштедиби? Ооба, беш А эмнеге беш объект Например, жапканбыз. бияка келдиңер белесиздер? Булар болсо ушул. Токто, суроо берип атам. Бияка келдиңер беле? Ооба. Ана кана жыйынтык? Блокировать эткиле, болду, машиналарды чыгарбагыла аяктан. Пока жууп, тазалап, ар бир дөңгөлөктү жаңы кылып чыгармайынча бирөөнү да чыгарбагыла. Давайте жетекчилигине чара киргизгиле мага, эме, Рамиз Гулагланович, по инспекции мне внести предложение по каждому руководителю. Биз тапшырма бердик, объезд кана болсо, бир жыл бою бияка мойка эмес, эмне салып койсо болот бияка, а уже курулуш бүтүп атат. Биз апрель айында 2024-жылы чечим кабыл алганбыз, правила благоустройства деп коет. Ошол жерде бул эрежелердин баары көрсөтүлгөн. Андан сырткары курулуш жүргүзүү тартибинде, ал жерде дагы бул талаптар бекитилген болчу. Бирок биз көрүп атабыз, мына бүгүн эртең менен эки эле курулуш жайга келдик, эки жерде тең мына машиналардын дөңгөлөгүн жуучу жайлар такыр жок да. Мына азыр жаз келип атат, эми бул чаңдын баары азыр абага көтөрүлөт. Кышында смог болуп турса, жазында смогко кошулуп чаң да көтөрүлөт. Ошондуктан 457 курулуш бар бүгүнкү күндө бизде. 457 курулушка биз бүгүн эскертүү кылып атабыз. Эгер жакынкы арада, 2-3 күндүн ичинде өздөрүнүн курулуш жайларын иретке келтирбеген болсо, биз штрафтан сырткары курулуштарды жабабыз. Буга чейин мына штрафтарды салып келгенбиз, 23 000 сомдун тегерегинде штраф салынат экен. Бирок көрүп атабыз, аларга штраф төлөп коюш бүгүнкү күндө мындай ыңгайлуу болуш керек, төлөп коюп эчтеке кылбаганы. Бирок биз штрафтан сырткары азыр ушундай чараларга өтөбүз. Биз курулуш компанияларды жапканга биз даяр. Проект эсебинен төлөп бериңиз ага. Көчөдө жүргөндөр эмес, эмишке чакканын эмне үчүн логика туура келбейт экен? Эмне үчүн логика туура келбейт экен, агай? Мектептер бар частный, алар үйүндө төлөйт баласына и көчөдө жүргөн үчүн студенттер остановкада отурат. Сиз только акча сиздин чөнтөгүңүзгө түшүш керекпи? Мен эми өзүм кылганын айтып коеюн, Жеңиш Эрмолович, эгер уруксат. Эмне кылдыңыз? Эмне, шаарга эмне жумуш жасап бердиңиз сиз, айтсаңыз? Наркы азыр сизди алып өтүп коеюн, Жеңиш Эрмолович. Мен баарын, мен тазалап атам баардыгын. Наркы үйүздө мен мына ушул пробканы жок кылалы деп. Агай, сиз канча жыл болду иштегениңизге? 5 жыл болду. Ну вот видите, уже вы насиделись уже, керек, сизди уже кетириш керек уже. 500 машинага. Агай, сиз уже 5 жыл отуруп калып, сиз тамырлап бүттүңүз, коррупцияга батып бүттүңүз, агай, сизчи. Ну мен билем да, чу, агай. Ушул шаардын проблемасын чечели деп. Кана чечкениңиз? Мына чечкениңиз ошол, агай. Көрсөтөм сизге, 500 машинага стоянка кылып бердик университет. Агай, ол жерди кайтарып бериңиз, анын мэриянын жери экен. Мен кечээ урматтуу президентибизге айттым, сплошь эң бардак сиз экенсиз, агай. Кайсы жерде мусор — ошгу, кайсы жерде пробка — ошгу. Самый чыгып кеткиле шаардын ар жака, чыккыла, мен жер берейин, көчүп кеткиле. Эң бардак, агай, сиз экенсиз. Мына мен сизге айтып коеюн, капа болбоңуз, агай. Мына пресса турат, мына эң бардак сиз. Кайсы жерде ошки? Мынакей Ленин көчөдө ошку, сиз бардак, пробка. Курманжан Даткада сиз бардак, пробка. Могул жерде бардак, пробка. Где ошку, там бардак, там пробка. Пожалуйста, агай, возьмите на контроль. Мен муну өкмөттүн деңгээлинде көтөрөм, эртең коллега болгондо айтамын, урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичке айтамын: «Ошку не работает, везде бардак, саботаж», — деп айтамын. Столько деньги собираете, ничего не делаете. Шаарга эмне жардам кылып атасыз? Эмне, эч кандай жардам кылган, кроме мусора, кроме пробки, ничем больше ничем не занимаетесь. Вот так я вам скажу. Урматтуу жетекчилер, мен просьба силерден, агай, мен силерди өтө жакшы көрөм, сыйлайм, урматтайм. Шаардыктарды да сыйлап коюңуздар да. Шаардыктар, сыйлап коюңуздар. Мына көчөнү кара, пробка, ГАИ эки, мына, товарищ полковник, пробка мынакей, пусть он скажет, пробка, агай. 1,5 жыл болду. Эй. Жеңиш Ай. келдим, 1,5 жылдан бери ушул. Пробка, ушул акыбал. Камаздар туруп аткан, Эй. камаздар тазалап берди. Ооба. Ага карабай эле студенттер, мугалимдер келет экен, автобус токтогонго жери жок. Мына көрдүңүзбү, агай, мына жерде канча деп кара, берсең кагазды. Мына, агай, карасаңыз, мына. Сизде эле Ошкуда 15 000, 15 000 студент бар экен. 15 000 жок дегенде 500 машина менен келет да. Мына 1300 мугалим бар экен. Жок дегенде жарымы машина менен келет. Каяк коет алар, агай? Ошону өзүңүз шарт түзүп бериңиз, агай. Шарт түзүп бериңиз, паркинг аркага коюңуз. Оны караңыз, өзүңө татынакай кылып тосуп алып туруп, а за городом и за вашей территорией бардак. Мына эме боюнча мынакей 9000, Кыргыз Өзбек университети, мынакей 10 000 студент бар экен. Сиз, агай? Сырттан кошулган болуп. Жок, канча азыр действующий, канча студент бар, агай? Очныйлар 5400. Ну вот видите, 5400 болсо, ошону жок дегенде 500 машина менен келип атпайбы, агай? 500 машина менен келет. Мына мугалимиңиз 400 экен. Бери дегенде 150 машина менен келет. Каяк коюш керек, агай, мунучу? Каяка? Бу жерде эл басабы, жүрөбү, кандай болот бул? Бияктан биякта жашаган элдер каяктан өтөт? Баарын жолду эки бет кылып ээлеп алыпсыңар. Кичине шаардыктарды ойлоп койгула да. А мен. Мен ойлобосом, хорошо, сиз жетекчи, вуздун жетекчи катары силер өзүңөрдүн вузуңа защита кылып атасыңар, а Ош шаарынын эме атасы менмин да, мен карашым керек да. Урматтуу президентибиз айтты: «Барып шаарды кара», — деди. Анан мен дагы барып жатып алайынбы? Ар бир шаар келип, майыбы барбы, инвалиди барбы, крутою барбы, не крутою бар, барма келип проблемасын айтып атса, эмнеси отурасыз? Мэр, мыякта бардак болуп атса, пробка болуп атса, авария болуп атса, чечпейсизби деп атат меничи. А вы не хотите нам помочь, не хотите, просто саботажем занимаетесь, болтовней занимаетесь. Барып сиздер менен чогуу чечишим керек да мен, ага, чечишим керек да. Сиз канча болду, ага, иштегениңизге ректор болуп? Охо, давно вас пора снять. Сизчи, агай? 2,5 жыл. Бул дагы 2,5 иштесеңиз болот. 14 жыл деген болбойт да. Бул 5 жылдан президент 5 жылда алмашып атса, мамлекеттин президенти 5 жылдан алмашат, эки срокко барганга укугу бар. 15 жылдан бери кандай бул? Сизден башка ректор жокпу, агай, же сизден башка мугалим жокпу? Эми в рабочем порядке бул, эми айтып атам да. Просто, урматтуу жетекчилер, муну силер менен чогуу карап алсак, мен чече албайм муну, мен чече албайм. Шаардын буягынан кирсең, Ошский районунда бардак, буягына карасаң, Ноокат жагынан бардак, буягына карасаң, тетиги жагынан бардак, буягынан карасаң, могулар келип тополоң кылып атат. Мына сиздер менен мен алып барайын маптарга. Мен элдер жеп коюп атат, жеп коюп атат меничи. Айтат: же светофоруң, же тротуарың жок, же лотогуң жок, же сквериң жок, багың жок дейт. Мына караң, моякта Ак Буранын этегинде мына 10 гектар жер турат, мынакей парк, мынакей. Булар байкуш жительдер паркы жок отурушат. Баардыгын жеке менчикке берип салыпсыңар, баардыгы. Мына Ак Буран, хотя охраняемый зона, баардыгы парк, баарын берип салыпсыңар мынакей.